Көп кыргыздар орус жарандыгын алганы белгилүү да. Ооба. Сыр эмес. Сиз өзүңүз айткандай, мобилизациядан качып, кайра азыр өлкөгө массалык түрдө келе башташы мүмкүнбү? Референдум боюнча Россиянын тажрыйбасы мол. Илгери ата бабабыз айткан экен: «Орус менен дос болсоң, айбалтаң ала жүр», — деп. Анан жанагы бизди мигранттар кимдер? Көпчүлүгү жаштар да. Жаңы кабыл алынган кылмыш кодексине ылайык ал дезертир катары катуу көп жылга камалат, кесилет. Оңго барсаң дагы, солго барсаң дагы атың өлөт дегендей маселе. Саламатсыздарбы! Бүгүн Орусиянын президенти Владимир Путин чектелген мобилизацияны баштоо жарлыгына кол койгону белгилүү болду. Ошол эле учурда Украинадагы мурунку өздөрүн ДНР, ЛНР атаган жана азыркы Украинанын Запорожье жана Херсон облустарында Россиянын курамына кошулуу боюнча референдум жүргүзүү, ошондой демилге пайда болгону бир убакка келип түштү да. Анан айтылып аткан божомолдор боюнча, эми логика боюнча деле ушундай болуп атат: бул ушул орус армиясынын Украинадагы койгон максаттарына жете албай калгандыктан шашылыш болду деп айтылып калып атат да. Сиз ушул пикирге кошуласызбы? Шашылыш болуп калды деген пикиргеби же? Ооба, башында май айында болот деп күтүлгөн, андан кийин кайра жылдырышкан. Бирок азыр мына ошол Херсондо, Запорожьеде 20-сентябрда кошулабыз деген демилгени айтышты дагы, 23-, 27си добуш берүү күндөрү болгону калды да. Ошол күндөрү өтөт референдум деп, мындайча айтканда, өтө чукул эле убакыт. Жок, буга чейин даярданып келген, но макул эмесмин. Анткени биринчиден, бул атайын операция деп аталган согуш аракеттери чындыгында Россиянын батыш менен кармашы Европа жана Америка Кошмо Штаттары ар кандай сценарийди, ар кандай иштерди, ар кандай окуянын өнүгүшүнө Россия даяр болчу. Кармашып жаткан Америка менен Европа дагы даяр болчу жана Украина. А референдум боюнча Россиянын тажрыйбасы мол, абдан мол да, ушуну эске алышыбыз керек. Анткени Крым мынакей ошол аркылуу болду. Анан Севастополь экөөнү ушул элдин элдик добуш, плебисцит менен алды да. Анан башка мамлекеттин курамынан кайсы бир аймакты бөлүп кетүү боюнча референдумга да тажрыйбасы. Түштүк Осетияны алалы, мына 2015-жылы болду, бөлүндү. Албетте, көп дээрлик көп мамлекеттер анча мынча мындай бир экзотикалык мамлекеттерди эске албаганда тааныбайт, бирок факты ошол өзүн Түштүк Осетия Республика, Алания деп атап жүрөт, туурабы? Анан ушуларды өткөзүүнүн, коомдук пикирди калыптандыруунун, уюштуруунун, дүйнөлүк коомчулукка, өзүнүн ички коомчулугуна ушул кадамдардын максаттуу бир зарыл экендигин, Россиянын кызыкчылыгына дал келе тургандыгынын, айласыздан барып аткандыгын, ошол жердеги элди коргоо жана башка деген аргументтерди келтирүүгө булардын жедеп көнгөн да, көнгөн. Болуп жүргөн иш. Боло келген иш. Ал тарыхта биринчи жолу эмес бул. Ооба, бирок бул жолу орус армиясы Украинадан чегинип жаткан учурга дал келип атат да. Чегингенде кандай? Биз мына акыркы күндөрү, сентябрдын башынан бери Харьков облусунда көп аймактар бошотулду. Анан ошол эле азыр мына референдум өткөзөбүз деп аткан Запорожьеде, Херсондо Украина армиясы баягы контр чабуул абалында болуп атат. Алардын божомолу боюнча, балким, алар ошол облустарды кайра бошотуп алабыз деп атышат. Ошол кызык болуп атат да. Мейли, мисалы үчүн, референдум өттү дейли, Орусия аннексиялап алды Украинанын дагы бир жаңы бөлүктөрүн. Анан ошол эле учурда Украина өзүнүн территориясын бошотуп атса, Россия мындай ошол территорияларды, өзүнүкү деп тааныган территорияларды эми колунан чыгарып баратса, эмне болот? Жок, ошол колунан чыгаргысы келбейт. Тигилер болсо, тигилер да колунан чыгаргысы келбейт. Анткени дароо эле мамилесин билдиришти. Батыш, Франция, Германия жана башка, жана башка. Кубаттуу мамлекеттер айтты: «Биз бул псевдореферендум, мындай билебиз, орустун эмне деген оюнда эмне бар экенин, буга жол бербейбиз, тааныбайбыз эч качан», — деген билдиришти алдын ала Украинада билдирди Киев. Анан Украина да колунан чыгаргысы келбейт. Эгерде жанагындай денден бышыктанып калып, аймактарын кайтаруу операциясын дагы улантабыз, эми биротоло жанагы орустар ээлеп алган деп, алардын тили менен айтып атабыз да, аймактарды кайтарабыз деген операциясын улантат. Булар согушуп да көнүп калды, үйрөнгөн жок, атышарга жакшы. Россия болсо анчалык. Биринчиден, маселе референдум өткөзүү маселеси, коомдук пикир оңбо. Анан жанагындай кырдаалда эки жагынан тең Россия чочулап турган мезгилде, биринчиден, ички кырдаал буга кандай кабыл алат? Согуштук аракеттер улана берсе, ал азап тозок, экономикалык, социалдык жана башка түйшүктөр көп да абдан. Анан ошондой мезгилде ички, тышкы колдоо деле аябай көп таап ийген жок Россия. Мына өткөн ШОСтун жыйынына деле баары тең колдой ийген жок, тескерисинче ыңгайсыз суроолорду берип атышат. Ошол өнөктөш деген Индия мисалы да, Кытай да билдирди ошо референдум боюнча. Так айткан жок, ушу биз каршыбыз деп, бирок эми айтпайт ал элдин менталитети өтө татаал. Бирок ошол тынчтыкка келишсе, эртерээк сүйлөшсө деген пикирин билдирди, кыйытма, жанытма маанисинде. Анан ушундай колдоо таппай турган мезгилде Россия кандай болсо дагы ошол референдум өтүп, анан Россиянын курамына киребиз деген тармакчанын ичинде элдик демилгени коргоп калыш керек. Илгери ата бабабыз айткан экен: «Орус менен дос болсоң, айбалтаң ала жүр», — деп. Күчүн салат. А болгон күчү болсо, ал айтып атпайбы Путин: «Биздин күч кубатыбыз жетишет, баардык каражаттарды колдонобуз», — деп. Баардык дегенде ошондо атомдук куралды да колдонуу жөнүндө сөз болуп атабы? Эми ал айтып атпайбы, бизди ушуга мажбурлап атат деп атпайбы, бизди уже мажбурлап атат, тамаша көрбөсүн Россияны деп атпайбы. Бирок буга чейин АКШ президенти Байден эскерткендей болгон: эгер ошо өзөктүк курал менен шантаж болсо, биз баягы симметриялуу жооп беребиз. Эми демек, каягы болду, чагым болду, өздөрү мындай көнүп алган саясатчылардын бир шылтоосу бар: провокация кылып, тигинтип, анан кийин биз айла жоктон деген актануу аракеттерин, сөздөрүн айтышат. Бирок негизи дүйнө мындай өтө кооптуу абалда, ансыз деле жакшы эмес абалыбыз, баарыбыздыкы эле жакшы эмес, тилекке каршы. Анан эми ушундай мезгилде килейген держава, империя дейиличи, Россия. Анан тиягында тигилер өзүнүн бир тууган элине, славян элине кол салып, ошо менен кармашып, абдан жаман акыбалда турган мезгилде, албетте, жанагындай кылып, «айласыз баатыр каманга чабат» деп ата бабабыз айткандай, ар кандай жолго барышы мүмкүн, тиягы дагы, биягы дагы. Албетте, эми кандай курал колдонот, бул эми келечектин иши. Бирок акыбал өтө кооптуу, анткени ушунча согушуп алып, анан бул ички орус элине түшүндүрүш керек да, орус жарандарына: «Биз эмне үчүн баштадыңар анда?» — дейт да. «Эмне үчүн баштадың, ушунча кишибиз өлдү?» — дейт. Ар бир мамлекет согушта өзүнүн жоготуусун азайтканга аракет кылат. Бирок ошол эле учурда азыр 5000ди айтып атат, мисалы, Шойгу. Чектелген мобилизация алып калганда 300 000 киши дагы. Ал ошол биринчи кезектеги мобилизацияда 300 000 киши, а мобилизациялык потенциал 25 миллиондон чукулдап атат. Анан бирок мен айтайын дегеним, ошол сиз айтып атпайсызбы, булар андан эмнеге согушту баштадык эле суроо беришет деп. Анан ошого куйругулаш эле мобилизация башталса, Россияда социалдык абал чыңалат да. Чыңалат, албетте, ошону айтып атам. Экинчи жагы, өзүнүн ички абалы кыйындайт да. Ошондо бир жагынан согуштан ута албай кыйналып атса, анын үстүнө дагы бир эми социалдык чыңалууну кошуп алуу мүмкүнчүлүгү Украинанын жеңип алуу мүмкүнчүлүгүнө караганда көбүрөөк деген пикир бар да азыр. Ооба. Ошо эки бир, мындайча айтканда, бир маселени чече албай атып, үстүнө дагы бирди кошуп аткан кандай түшүнсөк болот? Балким, ушул жанагындай баардык маселени баарын топтоп туруп бир чечем деп ишенип атса керек да. Же жанагы генералитети, саясатчылар тегерек четинде акылгөйлөрү ошентип ынандырып атса керек да. Мага киши деле өзү деле баарын талдап, салмактап атса керек. Бирок кыйын болот. Санкциялардын кесепетин али Россия толук сезе элек. Бирок билет, финансылык, экономикалык турмуш өзү ушундай татаал да, бир эле жерде, бир эле биржа кулап кеткендей маселе эмес да. Ал көпкө чейин барат. Өндүрүштүн маселеси, соода саттык маселеси, анан элдин социалдык акыбалы, анан мобилизация. Мобилизациядан баары тең эле каалап согушка аттангысы келбейт, качат. Анан мына кылмыш кодексине өзгөртүү киргизип атышат, ошондой бир топ жаңы түшүнүктөрдү киргизди. Анан илгери ата бабабыз айткан экен: «Орус менен дос болсоң, айбалтаң ала жүр», — деп. Анан ушул макалды лакап кетти, макал эмес, лакап кетти. Сабар Аттокулов деген биздин агайыбыз, тарыхчы мугалим, ошол студенттерге сабак айтып атканда ошол колдонгон экен да ушундай лакаптар. Анан аны айыптап, куугунтукташкан улут аралык козготосуң. Эми азандай заман кошкон, лакаптын башка жагын айтып берейин. Анткени ушундай мындай бир империя түзүүгө умтулган эл менен дос болсоң, ал империясын кеңейтүү, сактап калуу кызыкчылыктар үчүн ал башкалар менен кармаша берет экен да. Айла жок анан кошо кармашат экенсиң да. Мисалы, Биринчи дүйнөлүк согушта орустар анан эң негизги немистер менен согуштубу. Анан ошо менен согушуп атканда дагы ошондой мобилизация кылып, анан кийин кыргыздардан аскер алам деп указ чыгарып, жеринен сүргүлө деп, анан кийин кыргын сүргүн болдубу, геноцид болду да. Ооба. 16-жылы так. Анан анда жанагынтип запкы жедикпи. Экинчи дүйнөлүк согушта орус менен бирдикте кошо курал көтөрүп алып, анан кийин Советтер Союзунун жараны катары анан Германия менен кайта согуштукпу. Анан ушинтип эми биздин жарандар Украинада мылтык катары тиягында дагы, биягында да жүрүп атпайбы, анан запкысы тийип атат да. Ооба, чоң маселе болуп атат да. Бизде көп кыргыздар орус жарандыгын алганы белгилүү да. Сыр эмес. Эми биринчи кезекте мобилизация ошолорго жетиши тиет деген тиет пикир бар. Ооба, тиет, анткени анда алар жарандар, сиз өзүңүз айткандай, мобилизациядан качып, кайра азыр өлкөгө массалык түрдө келе башташы мүмкүнбү? Эми аны жокко чыгарууга болбойт, келишин да жокко чыгарууга болбойт, кесепетин да жокко чыгарууга болбойт. Эми ал көрүнүп турган нерсе да. Бул үч категорияга бөлүнөт мобилизацияда, баардык эле өлкөлөрдө ошондой болуш керек. Биринчи категорияда жанагындай 35 жашка чейинки солдат катардагы сержанттар, андан кийин 50гө чейинки офицерлер экинчи категория, анан 60ка, анан 65ке жетип, анан үчүнчү категориясы менен токтойт да. Анан жанагындай топтой албай калса, анан экинчи категорияга өтө баштайт, зарылчылык болсо, үчүнчү категорияга өтөт. Анан жанагы бизди мигранттар кимдер? Көпчүлүгү жаштар да. 70ке чыккан киши аякка барат эле? Жанагы мобилизационный мөөнөтүн өткөн, анан армияда кызмат, аскерде кызмат кылгандар бар. Так, анан ошентип отурган ошолорго каттап каттап четинен чакырып келгенде, анан биздин орус жарандыгын алган, ушул өлкөдөн таалай издеп келип бакыт табам дегендер, албетте, анан ал чакырылат, баргысы келбейт. Чужая война деген, не своя война деген бар, так, не моя война деген, менин согушум эмес, менин өлкөм үчүн эмес. Бирок сен жарансың, а барбаса, кылмыш жаңы кабыл алынган кылмыш кодексине ылайык ал дезертир катары катуу көп жылга камалат, кесилет дегендей, ошо соттолот. 5 жылдан 15 жылга чейин. Анан ушундай эки альтернатива: согушка барасың, согушка барбасаң, түрмөгө кесилесиң, түрмөгө барсаң, аяктан дагы согуштан качып кутула албайсың. Кайра эле ЧВКлар аркылуу. Ооба, ошентип кетип да калышы мүмкүн. Мына ошондой дилемма. Анан оңго барсаң дагы, солго барсаң дагы атың өлөт дегендей маселе туруп атат да пайда маңдайынан. Ушул проблема, ушул көйгөй биздин Россиядагы жигиттердин астына чыккан да, тилекке каршы. Бул жакшы эмес, албетте. Анан ал келсе, кесепети кандай? Анысы деле мындай социалдык экономикалык абалы эми ошол кыйын акыбалда туруп атабыз да. Көп жылдан бери эле кыйын акыбалда келатпайбызбы. Анан ушундай мезгил, жумушсуздук жана башка, жана башкалар, ошолордун баары тең мындай бизге өтө чоң оор кесепетин тийгизет да.